бизде ысык көлдө өрүк өстүрүү бул негизги жумуш да. Ошол өрүктү кайра иштетип чыгуу максатында биз кантарды жасап баштаганбыз. 2 жыл жасап жүрдүк, бирок ал абдан аз жана жөнөкөй ыкмалар менен жасалган нерсе болчу да. Бир нерсенин өзүнүн аты бар да, шоро, сникерс. И мен ойлодум, менин дагы продуктумдун аты болуш керек деп. Көпкө ойлонбой, ошо сары кыз деп атайлык деп чечтик. Ысык көлдө абрикосту сары кыз деп атап коюшат. Ошондуктан ошол учурду сары кыздын тою деп аталат. Акча каражат алгандан сырткары биз өзүбүзгө керектүү маалыматтарды алганга абдан жакшы шарттар түзүлдү. Анткени биз жаш ишкер, башталып жаткан ишкер болгондуктан биздин билгенибизден билбегенибиз аябай көп да. Бул финансовый учет боюнча, производство боюнча негизи кандай, эгерде бизде суроолор бар болсо, ошолордун баардыгына Джон Голд өзүнүн салымын кошуп биздин билим алуубузга салымын абдан чоң кошот. Коронавирус учуруна туш келип калгандыктан биздин жумуш жабылып калды. Анткени ысык көлдөн биз жакка эч кандай товар жүрүп өтүү мүмкүнчүлүгү жок болуп калды. Ошол учурда кичинекей акча калган болчу. Ошону өзүмдүн потенциалымды башка жерден көрсөтүп, инвесторлордун алдында чоң мындай ишенүүгө арзыдым окшойт. Экинчи траншты алып жатканда биз өзүбүз бизнес план түздүк. Ошол бизнес планга жазылгандай ошол акчаны толугу менен колдондук. Акчаны болсо оборудование алганга жумшадык жана товар сырьёну көп сатып алганга жумшалды. Акчанын аркасы менен быйыл жакшы өндүрүштү кылып алдык. Өндүрүш бир нече эсеге өстү деп айтсам болот. Азыркы быйылкы биздин максатыбыз ички рынокту камсыздоо жана келе жаткан жылы экспортко чыгуу.